Достор, мына эң узкий полосалар менен улица. Кыскасын айтканда, мына ушу үч полоса, үч полоса, өтө узкий. Азыр мына түзүрөөк жерге барганда көрсөтөм, жакшы көрүнбөй атат. Мына оң жак көрүнүп атса керек, баллондун эле сыртында, сол жакта эле ушундай. Аябай абайлап жүрүш керек да бул жердечи, аябай абайлап жүрүш керек. Кичине мындай жылдың, но ошон широкий автобустарды чийип кетесиң да. Мындай да секин жакты поворотник жагып туруп өтүш керек да, сол жака жабышыпчы, өтө жаман. Мындай широкий өзүмө окшогон машина болсо, батпай каласың да, мындай эки полосага түшүп алсаңчы. Солнцево бул жерчи, Солнцеводо ушундай. Traffic camera ahead. Эме, Боровский деген шоссе бар, ушул эле узкий да. Постоянно өткөндө кылдаттык менен өтөм да, эки жакты карап. Мындай узкий жер көргөн эмесмин башка жактанчы.